Кыргыз тилиндеги баардык маалыматтарды akipres.org.kg сайтынан табасыз. Азыр акыркы жаңылыктардын топтому. 5-июндан тарта Кыргызстандын ичиндеги учактар жана аймактар аралык автобустар менен кичи автобустар каттап баштайт. Бирок санитардык эрежелер толук сакталышы керек. Бүгүн Жогорку сот мурунку ички иштер министри Молдомуса Акунгантиевди актады. Буга чейин Бишкектин 1-Май райондук соту жана Бишкек шаардык соту дагы ушундай чечим чыгарган болчу. Айыптоочу тарап Кунгантиевди 2005, 2010-жылдардагы башаламандыктарда кызматтык укуктарынан аша чапкан деп айыптап жаткан. Талас шаарында абакта отурган 25 жаштагы жигит өз өмүрүн кыюуга аракет жасады. Кыйноолорду алдын алуу боюнча улуттук борбордун Талас облусундагы өкүлү Нурлан Абдыраимовдун маалыматы боюнча, абактагы жигит 31-майга караган түнү колунун кан тамырын үч жеринен, андан кийин курсагын кескен. Ага жардам көрсөтүлүп, башка абакка которулду. Ал ата энесинен кечирим сурап кат жазганын дагы билдирген. Арыз жазууга макул болбогонуна карабастан, материалдар иликтөө үчүн прокуратурага өткөрүлүп берилет. Ош шаарында табарсыгына темир сайылып калган 7 жаштагы балага ийгиликтүү операция жасалды. Дарыгерлердин маалыматы боюнча, ал дарактан жыгылып, табарсыгы тарабына катуу зым кирип кеткен. Учурда абалы жакшы. Тоң районунун Ала Баш айылында кулунга операция жасалды. Анын абалы оорлогондо жайлоодон айылга жеткирилген. Азыр абалы жакшы болуп калды. Кулун уктап атат. Бүгүн, 2-июнга карата Кыргызстанда коронавирус менен катталгандардын жалпы саны 1871 адамга жетти. Анын ичинен 1265 адам айыккан. Акыркы суткада үч бейтап көз жумуп, оору аныкталгандан кийин каза болгон жарандардын жалпы саны 20га жетти. Акыркы суткада көз жумган бейтаптардын бири 59 жаштагы дарыгер, экинчиси 55 жаштагы айдоочу болсо, үчүнчүсү Нарын облусунун 1936-жылы туулган тургуну. Баардык маалыматтарды уюлдук телефондон эле окусаңыз болот. Ал үчүн «Баракелде» мобилдик тиркемесин көчүрүп алыңыз.